Урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бирден бирден лайк басып, контакттар менен бөлүшүп коюңуздар. Каховскаяда метродон бир 3-4 мүнөттүк бериде, Фаиза чайханасынын алдында ушундай 36 чарчы метрден турган, 3 жылдан бери иштеп аткан аялдардын кийим дүкөнү сатууга чыкты. Срочно сатылат, шашылыш түрдө сатылат. Бир көрүңүздөр, баардык оборудованиялары бар, шарттары жакшы, ушундай өтө бир жогорку деңгээлде жасалгалары менен, мисалы, мына атмосферасы өтө жакшы экен да, көрүп атасыздарбы? Лампочкалары, лампалары өзүнчө өзгөчө. Баасын келип чалып, кызыккандар болсо, сүйлөшүп анан айталык дейт. Ал жагыны бир аз сыр кылып атат да, мындай айткандачы. Бир байкаңыздар, туугандар, уборныйлар дагы бар экен да бул жактачы, бир көргөзүп коелук. Уборныйлары бар бул жагында, складтар эми түптөрүнө жана кылып кое бересиздер. Примерочныйлары бар экен, кондиционери бар экен өйдөдө. Кыскасын айтканда, 24 саат доступ менен иштеткенге болот. Бул жерди алып, башка нерселер кылсаңыздар деле болотчу. Кааласаңыздар, ушул бизнести алып, дальше алып кетсеңиздер болот. Инстаграмдары калат экен, 20 000 подписчик бар, инстаграм бар экен. Күнүмдүк иштөө, выручкалары жакшы эле деп айтты. Аны дагы келип текшерип көрүп аласыздар. Отургучтары бар, сырт көрүнүп турат. Файзага бир 200 метрдей берди да, кыскасын айткандачы. Как раз азыркы учурга кийине турган кийимдерди алып келген экен негизи, юбкалары, башкасы, двойкалар, көп көп нерселери бар экен. Бул жакта подарочный ушундай жанагылары бар экен, эми пакеттер даярдап коюптур подаркага. Носкилер сатышат экен, жоолуктар бар экен, оронгон эже карындаштарга көп кийимдерди тапканга болот экен да. Анан мунун жанында, туугандар, мунун жанында мужской одежда дүкөн дагы бар бул жерде. Буну жакында эле мындай эшик кылып ачыптыр да, бул жерди жабып койсо деле болот экен негизичи. ИПсы бар адам болсо, сразу ИПыңыздарды коюп, иштетип, иштей баштай бересиздер. Кыскасы, ушундай күзгүлөр дагы необычный. Буну эми мындай бизнес баштайм деп жүргөн блогер, жаңы чыгып келаткан кыздар болгон болсо, аябай жакшы өздөштүрүп алып кетсе болот да. Анан сырттан дагы көргөзүп койсок, туугандар, кой. Файзага жакын жерде да. Менин сиздерге сунушум, ким алса дагы, мына Файзадан азыр биз чай ичип чыктык, туугандар. Тамактар аябай даамда, ар дайым келип жеп турабыз. Эже карындаштар аябай көп келет экен да, аларды бул жака тартыш керек. Ошол жерде визитка таратыш керек да, же бир нерсе кийип туруп, кийип алыппы, мына могу жака өтүңүз деп көргөзүш керек. Ошондо андан дагы көп выручкаларды түшөт да, менин оюмчачы, ошол нерсени кылыш керек экен. Инстаграмдан деле заказдар болуп турат экен, башка болот экен дегендей. Анан мужской дүкөнгө келгенче, акелер мындай кирип, аялдарына, келинчектерине бир нерсе алгандар көп дейт. Мына бул жагы мужской дүкөн да, бул жагы мужской дүкөн, өзүнүн кыргыздаркы. Ушул эле бул жагы сатылып жатат. Дил деген бренд экен, мына бренд стренд полный калат, туугандар. Көрүнөбү экен эми? Мына адамдар нары берип атат. Көрүнүп атабы, көрүнбөй атабы? Көрүнбөй атабы? Мына могу жерде могу здание, мына могу здание көргөзүп кой, досум. Мына здание Файзанын зданиясы, туугандар. Бул жерде стрижка бар, биздин кыргыздардын такси машиналары, мына баардыгы. Парковка толуп, могу жака чейин адам болуп калат экен да. Ооз ачардан кийин видео тартып атабыз азыр. Метродон бир 3-4 мүнөттүк бериде. Кызыккандар чалып байланышыңыздар. Срочно сатып, Кыргызстанга кетебиз дейт. Ошол, туугандар, полный бар жогунду көргөзүп, жанагы кылып берет. Өзүңүздөр келип көрөсүздөр. Кичине сопровождение болот, нарак берак болот. Сүйлөшүү жолдору бар, кичине сүйлөшөсүздөр, туугандар. Анда эмесе номерлерге байланышыңыздар. Бизнеске кызыккан эже карындаштарга жөнөтүп коюңуздар. Үч төрт эже карындаштар ачып иштесе дагы болот экен. Кааласа, бул жерди алып туруп, продуктовый же башка нерселер кылып койсо дагы боло турган эле жакшы жер экен да. Мындай көрүнүктүү жер экен, нарактанчы көрүнөт экен да. Ону жерден көрүнөт экен, нарак берак өткөн адамга көрүнө турган жер экен. Көрүшкөнчө. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.